Бул жаңы учак орточо эсеп менен 8 миллион долларга же 714 миллион сомго бааланган. Ар дайым Садыр Жапаровдун кымбат баада учулары жыксыз коротуулары тууралуу иликтөө чыгары менен өзгөчө комментарийлерге күбө болобуз. Алардын бири эмне үчүн президент мындай кымбат баада учса болбойт деген суроо. Келиңиз алгач президент ким жана чынында бул суроого жооп издеп көрөлү. Президент бул өлкөнү башкарууга жооптуу адам. Негизги максаттарынын бири мамлекеттик каражатты жоопкерчиликтүү сарптоо. Мен, сиз жана бардык кыргыз эли биригип, күнү-түн эмгектенип, мамлекеттик казынага ар бир тапкан сомубуздан салык которуп келебиз. Мамлекеттин негиздөөчүсү эл болуп саналат. Эл президентке жумуш берип, айлык акысын төлөп келет. Анан эмне үчүн мындай кымбат баада учууну кылуудан мурда биздин президент Садыр Жапаров элден сурабайт? Бул мандат убактылуу. Президент болуп бир адам түбөлүктүү кала бербейт. Президенттин дагы кете турган убактысы бар. Бирок жам кейиткени ар бир президент келген сайын карызга белчеден батып, чөгүп бара жатканыбыз. Мына ошондуктан биз мамлекеттик бюджетке түшкөн акча каражаттын кайда кеткендигин билишибиз керек. Бул уксуз кетирген акчага эмнелерди гана кылса болот? Ооруканаларды куруп, муктаж адамдарга, дей койчу, ал гана эмес ооруларга дагы жардам берсе болот го. Канчалаган адамдар сом артынан чуркап, турмуштун оор кырдалында жанын араң багып жүргөн кезде мындай жоготуулар, коротуулар керекпи деген суроо туулат. Айтор айта берсең арман көп, жаза берсең сөз көп дегендей, учурдагы болуп жаткан нерсенин бардыгына өзүбүздүн күнөбүз бар экени талашсыз. Урматтуу кыргыз элим, качан биз кадр тандаганды үйрөнөбүз? Өз оюңузду комментарийлерге бөлүшүп кетиңиздер. Сиздер менен Темиров Лайф болду, биз менен болуңуздар.